балдар үчүн аянтча ачылды. Эң негизги максат бул ушулар үчүн кичине бир эс ала турган, ойной турган, ошо ата-энелер менен бирге ойной турган жай, детская площадка деп коет. Балдар үчүн аянтча куруу биздин максатыбызчы. Ошону ишке ашырды, Кудай буйруса, проондун жардамы менен. Балдар аянтчасына сырткары шаарда бизде бир эле спорт зал бар. Бул жерде бир эле чоңдор эмес, жаш балдар да ойночу да. Жайын кышын ойной турган спорт залыбыз бар. Бирок ал спорт залда бизде отопление, жылытуучу система иштеген эмес.